Саламатсыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр. Сиздер Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы даярдаган күн тартибинде берүүсүн көрүп жатасыздар. Бүгүн жалпы жыйында мыйзам долбоорлору каралууда. Азыр биз Марлен Абдрахмановичтин автомобилдер жөнүндөгү мыйзам долбоорун талкууга алып, депутаттарга бир нече суроолорду узаттык. Биз менен бирге көрүңүздөр. Бул мыйзам аябай жакшы мыйзам. Колдойм, бардыгы мен ойлойм колдойт. Весогабаритный служба канча жылдан бери иштейт, эч натыйжасы жок да. Ошо жолдор талкаланып жатат. Ошол эле перегруз машиналар өтүп атат да, акча берип коюп өтүп атат. Ошонго человеческий факторду исключать кылыш керек да. Ошол системаны автоматизировать этип, тундук системасы кылсак, у жерде уже ана безопасный городко окшоп, бу жерде турбайт да, киши болбойт да. Камера зафиксировал, бутту. Штраф келет. Али письмо счастья деп коет, ошол письмо счастья үйгө келет. Айласы жок, уну төлөйт да. Уну сүйлөшө албайт. Мен 1000 сом алып коюп өтүп кетейин деп да. Ошон үчүн бул жерде бир нече вопрос бар да. Ошону иностранный машиналарды кантип фиксировать кылат? Допустим, Өзбекстандын машинасы, Тажикстандын машинасы, Казакстандын машинасы кирип перегруз менен өтүп кетсе, уну кантип издеп каяктан табат? Ошол маселелер бар. Анан бул перегрузды ким штрафы, ким жазат перегрузду? Канча вес болсо, ошонго жараша канча жазат? Ошондой маселелер бар да, бирок ошону караш керек. Но мыйзам, туура мыйзам буну колдош керек. Бул весогабаритный служба неме керек? Жолдорду сактап калыш үчүн керек да. Ошон үчүн бизде службалы көбөйтүп атат, но натыйжасы чыкпай атат да. Ошол человеческий факторду албагынча бул мыйзам толуктуу иштебейт да. Ошонго бул мыйзам жакшы мыйзам, буну колдош керек. Буну өкмөт алып чыгыш керек болчу. Биз болсо мына санариптик экономикага өттү деп президент Турган Башарович кайсы чогулушта болбош үчүн ошону ылдамдаткыла деп ведомстволорго, министерстволорго айтып атпайбы? Канча аңгар өттүңөр деп. Түндүк давно бүткөн. Түндүк бүткөндөн кийин ошо жакка бүтүн алып келип ведомстволор кошуш керек да. Мына Сосновкада өткөн таразада тиги акча берип өтүп кетип атат деп атпайбы? Акча берип өтпөш керек да. Адамдык фактор жок болуш керек. Ал жерде мына терминалга, телефонго төлөгөндөй эле төлөп өтүп кете бериш керек. Анан баягы туура айтат, мониторуна келет. Тиги жүк ташыган жүргүнчү неме водительдин сенин жүгүң мынча ашык дегенде ошол бир определенный километр басып өткөндөн кийин терминал болуш керек, токтош керек, токтоп өзүнүн компаниясына же болбосо жүк жөнөткөн жүктүн ээсине чалыш керек. Мен жүктү көп жүктөп алыпмын, дополнительный ашыкча неме жүк болуп калды, сиз жөнөтүңүз мага деп ошо жерден кая жүктөп анан бөлүп алып кетиш керек да. Ошонун баардыгын тактап алып чыгыш керек болчу өкмөт. Алып чыкпаганына байланыштуу биздин депутат Марлен Абдрахманович алып чыкты. Эң туура. Жолдордун сапаты да ошолордун айынан бузулуп атат деп эсептейсизби? Бузулуп атат. Потому себеби биздин жолдор бир автомобиль неменин машинанын огуна, бир огуна 7 тонна болуш керек. 7 тоннадан ашык болуп кетип атат. Мына мисалы үчүн 40 тонна алып кете турган груз 60 алып кетип атышат. 60. Баягы Мерседес, МАН, Швециянын машиналары, Германиянын машиналары, алар өтө катуу ылдамдыкта 60 тонна жогору кандай кетсе, ылдый ошондой кетет. Анан ысыкта болсо баягы тормоз бергенде тиги асфальттын жукалыгынан сапаты бузулуп, жол талкаланып атат. Сиз өкмөттөн жол жаатындагы жана кетирилген чыгымдар, зыяндарды тактадыңыз. Ошолор боюнча маалымат берсеңиз. Сөзсүз бул жерде депутаттар аргасыздан бул мыйзамды алып чыгып атат. Муну өкмөт бир эле токтом менен эле кабыл алып, баарын контролдоп койсо болмок. Мына акыркы күндө болуп аткан коррупциялык ошол эле министрдин орун басары, ошол эле департаменттин директорунун взятка менен кармалганы өкүндүрөт. Бүгүн дагы биз ошолорду тактасак, бүгүнгө чейин бир дагы факт жок да. Мындайча айтканда конкреттүү факт айта албай атат. Ушул осьтордон жүктү ашкандан мынча штраф алдык, жол болсо мынча 1000 тонна жүктү биз жерге түшүрүп, кайра артка кайтардык деген фактын айта алган жок да. Бул жерде биз дагы кандай гана мыйзамды кабыл албайлы, бирок адам фактору аралашкан жерде бул мыйзам иштебейт да. Мына коррупциялык иш
Мен бүгүн айттым, мына баяндоочу айтып атат, баяндоочу 55 000 сомго чейин штрафты көтөр. 55 000 штрафты көтөрсө, значит, ошол взятканын көлөмү дагы бүгүн мурда 3 000 сом алган болсо, эми 5 000 сомун алат. 10 000 сом бул баары эле биздин ошол айдоочуларды, ошол эле жүк ташуучулардын мойнуна жүк болот да. Ошон үчүн бул жерде биз цифровизация деп атабыз, ошол мына камераларды орнотулган камераларды ошо түндүк системасы ошо менен ошол жерде адамдык фактор иштебесе, муну автоматически мен ойлойм, ошондо чоң штрафты койсок болот. Ошондо биздин түшүндүрүү иштерин жүргүзсөк, биздин жолубуздан талкаланбайт эле, анан биздин айдоочуларыбыздан ачык айкындык болот эле. Мына коопсуздук шаарда эле өзүнүн укугунда сакталмак, андан кийин өзү да билмек, айдыл жерде эч качан сүйлөшүүгө болбойт, акча бергенге болбойт. Мен эгерде ашыкча жүк алсам, мен мынча миң штраф төлөйм деген болот. Биз азыр кайра эле бул мыйзамды кабыл алып штрафын көтөрүп берсек, ал жерде кайрадан эле коррупциялык система иштеп калат да. Биз бирок жолдорубузду сакташыбыз керек. Жолдорубуз негиден чоң көлөмдөгү кредитке курулган да. Бул негизи мыйзам долбоору прогрессивдүү, мен ушундай ойлоп атам. Бул жерде айыппул маселеси эмес, биринчи бул автоматизированный система коюу боюнча азыр бизде ушундай 27 контролдогон ушундай пункттар бар. Бирок тилекке каршы 27 пункттан ичинде 8 эле пункт автоматизированный система иштеп атат. Башкаларды биз дагы автоматизация кылыш керекпиз. Депутат Марлен Маматалиев мыйзам долбоору менен мындай айтып атат да, ушундай автоматизированный системаны коюп, безопасный город, коопсуздук шаар катары инвесторду бияка алып келип, ал инвестор ошону коюп, анты айыппулдардан биз ушуну төлөсөк, акчаны төлөсөк ушундай кылайлы деп атат да. Менимче андай биз кылсак туура эле болот. Сиз өзүңүз кандай суроолорду бердиңиз? Мен ошону суроону бердим. Бизде канча азыр Кыргызстанда автоматизация жок болгон пункттар канча бар? Анан ошол боюнча сурандым. Анан канча акча кетти бир пунктта? Мисалы айтып атышат, Дүйнөлүк банк азыр ошол 8 пунктту автоматизация кылган, бир пунктка 400 000 евро кеткен деп ушундай айтып атышат. Бул мыйзам негизи керектүү мыйзам. Себеби жанагы жүк ташыган машиналардын оор жүк алып биздин жолдорду бузган машиналарга тартипке чакыруу боюнча даярдалган мыйзам. Деги эле ушул тармакта көптөгөн маселелер экенин баардыгыбыз билебиз. Бирок мени бул жерде таң калтырганы өкмөттүн корутундусу болду. Бир 4-5 пункттан турган, bunun gereği yok. Al bunday bir kortundus koldoyuz деп туруп, негизинен бул мыйзамга каршы экендигин көрсөтүп атат. Ошо айттым, эгерде каршы болсоң анда дароо эле алып калып туруп оңдоп анан алып келбейсиңер десек, биз концепциясын колдойбуз, андан кийин өзү сунуштарды беребиз деген сөзүн айтышты. Негизи жалпы Кыргызстанда бизде мындай жанагы деңиз жолубуз жок. Темир жолубуз түндүк түштү билдирген жок. Ошондуктан автомобиль жолдорубуз эң маанилүү. Булардын бүгүнкү күндөгү ушул сапаты, ошол эл аралык жүк ташууларга жооп бербейби, ошол жолу сактоо боюнча биз керектүү мыйзамдарды кабыл алышыбыз керек. Бул ушундай мыйзамдардын бири, негизи керектүү мыйзам. Саламатсызбы, сиздин бүгүнкү демилгелеп жаткан мыйзамыңыздын максаты эмнени көздөйт? Ошондой түшүндүрүп айтып бересизби? Биз мыйзамга өзгөртүп атканыбыздын эң негизги көздөп аткан нерселери бул өзүңүзгө белгилегендей биздин азыр жолдорубузду сактап калуу үчүн атайын таразаларды орнотконбуз да. Бирок ошол таразалар канчалык түрдө азыр иштеп атат? Иштебей айтканда, мына кече зам министр менен атайын ошол департаменттин начальниги кармалды да. Ал жерде биз баардыгыбыз билебиз, бир топ коррупциялык схемалар болгон. Ошол коррупциялык схемалардын алкагында биздин жолдорубуз бузулуп атат. Экинчиси. Үчүнчүсү, биз кайра эле ушул жолдорубузду бузулганга дагы кредит алып, дагы ошол жолдорубузду сатып атабыз да. Мен мындайча айтканда, эң негизги максат ошол жакта болуп аткан коррупцияга эгерде биз азыр бөгөт коюп койсок, ошол жерде адам чечпей, баардыгы техника чече турган кылып койсок, мына азыркы учурда безопасный город кандай иштеп атса, ошол эле принципти киргизели деп атабыз. Ошондо биздин системабыз, таразабыз толугу менен иштеп, анын алкагында да айтып кеткен жолдор bundan ары бузулбай, анан кайра дагы кредит алып эле карызга батып, бул жолдорубузду сарптап, оңдоп
колдоп акча кетире бербейли деген мына 3 эң негизги максатты көздөп отурат да. Канча тараза учурда иштейт экен? Анан кийин жанагынтип без коопсуз шаар долбооруна кошулду атпайсыздарбы? Анын кандай жолдорун аныктап? Азыркы учурда ушул 18 пунктта ар кандай таразалар турат. Алардын таразалардын иштешин мен өзүм көзүм менен көрүп келдим. Алар толугу менен иштебейт экен. Жана азыркы заманбап убакытка жооп бербейт экен да. Жооп бергени 8 экен. Ошол 8 жок дегенде азыр келиңиздер ушул автоматташтырган системага кошуп алалы деп атабыз. Бара 18дин баардыгын кошолу деп атабыз да. Негизи 27 деп ал 27 мындай баардык пункттарды кошуп алганда, бирок ал жерде таразалар жок, бирок пункттар турат да. Эми алар биз негизги мындай международный жолдорду, Ош-Бишкек жолун, Бишкек-Нарын-Торгат жолдорун, ушуларга көбүрөөк көңүл бурушубуз керек. Ош-Баткен жолун, ошолорду айтып атам да. Мен азыр жок дегенде ушул жолдорго көңүл бурайлы. Анан дагы башка жолдорубуз бар, кичинерээк. Аларга дагы этап менен бирок жетебиз. Ошондо баардыгы биригип 27 пункт бар да, өзү үчүн негизи. Кечээ комитет жыйында айттыңыз, 2 миллиардка жакын акча карыз ушу жолдорго кетет экен депчи. Анан кийин негизи эле сиздин мыйзам долбоорунда максат жана айып пулдун көлөмүн көбөйтпөй, эгерде оор жүк ашып кетсе токтотуу болуп атабы, Мен айтайын дегени бул жерде ана бая айтып кеткендей тышкы карызыбыздын 2,5 миллиард долларды бүт эле жолго сарптаппыз да. Мына келиңиз Ош-Бишкек жолду карап көрөлү. Ош-Бишкек жол аягына чейин курулуп бүтөр. Бирок курулган жагы уже бузулуп атат. Бузулуп атканын эң негизги максаты мен жана айтып аткан биздин оор жүк ташуучу машиналерибиз тараза иштебегендиге байланыштуу, ошол жакта коррупция болгонуна байланыштуу каалагандай жүктөп өтүп барып ошол жолдорду бузуп атат да. Ошол жолдор бузулуп, мына биз азыркы мына көрүп аткан керек болсо чоң системалар ошолдор иштейт экен. Керек болсо ошол таразага кирбей туруп, чети менен өтүп барып, мындайча айтканда ар кандай ыкмалар менен, жолдор менен өтүп барып, чөнтөк чолтуруу гана системасы иштеп калган экен да. Биз ушул системаны жокко чыгаралы деп атабыз. Урматтуу телегөрүүчүлөр, ушун менен биздин көрсөтүү соңуна чыкты. Аны Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы даярдады. Эгерде ушул жаңылыктардан толук топтом менен кабардар болууну кааласаңыздар, биздин кеңешке же сайтыбызга кирүүгө чакырабыз. Саламаттаңыздар.